Ассалому алейкум, достор! Бишкек шаарынан дагы бир жакшы, толук шарты менен болгон үй сатууга чыкты, достор. Так дареги кайсыл жакта десеңиздер, Ленская көчөсү 2А дарегинде. Бул дарекке келүү үчүн, достор, тетиги сиздер көрүп турган ошол жер Профсоюз көчөсү, машиналар өтүп аткан жер. Ошо Профсоюз көчөсү менен Фучка көчөсүнө жетпей эле оң колго ушул Ленская көчөсүнөн 300 метр кирип келсеңиздер, ушул биз сатыла турган үйгө келесиздер, достор. Кире бериш жайы ушул жер, кире бериш жайы брусчатка болгон, бул жагы стояшка, ал жагында таза суусу, холодильник, будкасы. Бул отдельно сатылат, достор. Андан ары үйүнүн жан тарабында дагы бир 3 метрдей жер калтырылган. Андан ары, достор, бул жагында отуруп эс алчу, эмне деп коет, качеласы. Андан ары бул жак жагында дагы полный стояшка болгон. Жери жалпысынан 4 сотух, фактически андан көбүрөөк. Анан бул жак жагы машина токтото турган атайын навеси, машина кире турган воротасы отдельно экен, достор. Андан ары сырткы ажатканасы өзүңүздөр көрүп тургандагыдай. Үйдүн арткы тарабында дагы 2 метрдей жер калтырылган. Үйдүн ичи менен кененирээк тааныштыра турган болсок, бул асты навес болгон, ушундай эс алып жайында олтура турган тапчаны менен. Андан ары, достор, үйдүн ичиге кире турган болсок, үйдүн размери 10го 14 болуп түшкөн үй. Брон эшикте, достор, кире бериште сол колдо ушундай гардеробный мебели, андан ары бул жак верандасы, достор. Андан ары жүрүңүздөр, тааныштырайын. Киргенде эле ушундай кенен болгон зал бөлмөсү, ошол төр тарапта балдар сабак окуучу жайы, андан ары бул жагында азыр жаш балдар уктап атат экен, детский бөлмөсү, андан ары бул жакта мынакей ата энелер бөлмөсү, достор. Гарнитурлар, пардалар тартылган, мынакей. Полу баары жыгачтан экен, достор. Анан ушул залыныкы кафель болгон, теплый полдо экен, достор. Андан ары бул жак жагы чоң залы, мынакей, бул жактагы жыгачтан полу, эки айнек отургузулган, мынакей кичи лампалар да, люстралар тагылган, евро ремонтто үй. Андан ары, достор, бул жакта дагы гардеробный вешалкалар дагы орнотулган. Бул жак жагы чай ичүүчү бөлмөсү, чай иче турган столу, анан бул жагы ТВ зонасы. Анан мынакей сиреңди караңыздарчы, ох, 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 гүлдүн жытыны, а. Мына, достор, андан ары бул жак жагы кухнясы, кухня мебелдер, газ плиталар орнотулган, достор. Бул жакта холодильниги, андан ары дагы мынакей, достор, бул жакта ички ажатканасы, душ, ванна ушундай, анан раковиналары, достор. Өтө жакшы шарт экен, достор. Анан айта кетчү нерсе, бул үй отопление менен жылыйт экен, достор. Мынакей, газ менен дагы жылытсаңыздар болот, көмүр менен дагы жылытсаңыздар болот, достор. Баасы 195 000 доллар, бир аз сүйлөшүү жолдору бар, достор. Ээсинин колунда документи, баардык документи таза, кызыл китеп, договор купля продажа баардыгы колунда, достор. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Кудай буюрса, жакшы бир үй алам деген адамга ушул жакшы бир үй насип кылсын, достор. Ассалому алейкум.